Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабарын» көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандостор! Биз бүгүн Ноокат жергесинен чыгарылышыбызды улантабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Токтомоз Улпуев айылдык аймагынын Камал Ата айылынан салам айтабыз. Камал Атадан, Бекзаттан экраныңыздарда көрүп турган красавчик, бир келишкен сындуу ат сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар, кандай ат чыгат, маалыматына чогуу күбө болсок. Сиздерден болгону лайк, бизден жаңы чыгарылыштар. Атты байкаңыздар, Бекзаттан маалыматты алайлы. Бекзат, ассалому алейкум! Алейкум салам. Ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы? Аллага шүгүр, өзүңүз жакшысызбы? Аттын зору келип калыптыр, буюрса. Ака, ака. Канча жаштагы ат чыгарабыз, Бекзат? Жашы, ака, мына алтынын отун жеп, жетинин отун жейт, ака, буюрса, ака. Мына көк. Ооба, 7 жашар болду, ака. Көктүн отун жесе, 7 жашар. 7 жашар, ооба. Өтө баягындай сындуу, жакшы ат экен. Ака. Туяктары таза. Расул ака, ушул теманы мына жакын алып келип тартып коюң, ака. Кааласа, эшек пешек жок атта, ака. Мына үстүлөрүнө мынандай байкап көрүп турасыздар. Караң, Расул ака. Өзүнүн алып жүрүштөрү дерзкий экен жаныбар. Мына аттын мощный чыгып атат, көрүңүздөр, туугандар. Эл тараза, эл сынчы, эл бааны бересиздер. Мына чыгарылыштын башында эле оозу катуураак беребиз. Ошого мына өзүгө ишенген палубан келип текшерип ала берет, ака. Оозу катуу аттын. Ооба, оозу катуу, ака. Үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Үстүлөрү өтө жиндир, Расул ака. Талабы? Мына, ака, туруп көтөрүп жүрүштү караң, ака. Мына өзү да, терилери да таза экен жаныбар. А мынакей, көрүңүздөр, туугандар, өзүңүздөр көрүп байкап турасыздар. Аттын эми породасы кандай, үйүрү, улагы кандай болду, кичине айтып өтөлү. Оозу каттыбайбы? Оозу катуу, ака. Мен буну, ака, чабап көргөм. Мына жаз келип, орозолор болуп, ака. Улак токтоду, ака. Мына үйүрү, улагы кепилдиги менен деп келди мындай. Сага үйүрү, улагы кепилдиги менен деп келди. Ооба, ака. Буюрса, укам, кошунаңа сатсаң уят кылбайсың деп келди ушундай темалар менен, ака. Коңшуга сатсаң уят кылбачу ат. Мына, ака. Аттын жашын айттык, ака, кличка боюнча Арсенал, ака. Каймана аты Арсенал. Ооба. Теп тиштебейби, жаман өнөрү жокпу? Жок, ака, мындай адаты жок атта, ака. Мынакей, көрүңүздөр, ат өзү мындай сын сыпатына баа бериңиздер. Мына өзүн жакшы алып жүрөт экен, а? Ака. Мынакей, дерзкий. Расул ака, бул орозо ана улак менен эле туруп калып. Мына караң, ат семиз. Ат семиз. Ооба. Тердей дагы түштү го. Ооба, тердей дагы түштү. Анан алган адам реальный келсин, Расул ака. Реальный келип көрө берет. Пул санаасын келишебиз, ака. Мына, анан Такага жоош эле, баягы Ооба. тээп тиштеп жаман өнөрү жок. 100% жок, ака. 100% Ооба. жок. Анан аттын үйүрү дагы бар, ака. Үйүрү дагы бар. Анан бою боюнча мен өлчөп көрбөдүм, ака. Себеби мен бардым, ат мага жакты, ака, сразу алдым, ака. Мындан караң, ака. Ат жакты келди. Ооба, мындан караң. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мына жакса, байланыша бересиздер. Ат жеңил экен, мындай кое бергенде кое бер деп турат го. Мындан караң, ака, оозуну мына тартып жүрбөсөң, ака. Тартып жүрөт экенсиң. Келип алып эме кылат экен да, кетет. Арсенал дедің. Арсенал, ака. Мына Арсеналды байкаңыздар, туугандар. Таза, ака, Расул ака. Өзүңүздөр көрүп жатсаңыздар керек, коңшу мамлекеттерден кайсы жактан көрүп жатасыздар. Сиздер комментарий жазып коюңуздар, туугандар. Жакшы кылып, каерден, кайсы мамлекеттен көп көрөсүздөр? Жүрбөйт да, мына караң. Чоң жыйындын аты да мындай айтканда. Так жаным. Арсеналдын эми, Бекзат, баасын айтчы, баасын канча коесуң? Келгениге карап туруп эле коем, ака. Келгенине карап туруп. Ооба. Жакын келди, жакын эле коем, ака. Келгенине Сезон болгондо 10 000 деп какайып турсам боло берет эле. 10 000 дебейсиң. Азыр канчанда? Азыр, ака, 6200. 6200 доллар. 6200 доллар, кеми дагы болот, ака. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Эми, Бекзат, номерлерди айтып өтсөң. 224 менен, Расул ака. +996 224 менен 73 73 69 69 69 номерине. 69 номери менен байланышасыздар. Саламатта калыңыздар, туугандар.